иштеке курулбаш керек, анан кийин билдеген стадион куруп атат. Ошол стадионго жөнөкөй эле балдар келип ойной алабы, чоң суроо да. Каличо Муралиева күйүп пышып айтып жаткан маселе кыркы мезгилде Борбор калаа тургундарынын чоң көйгөйүнө айланды. Шаар жашоочулар менен биргеликте коомдук уюмдар бул орчундуу маселени көтөрүп чыгышты. Бүгүн 9-август күнү Бишкек башкы архитектурасында сейил бактар жана Бишкектин жашыл зоналары, маселелер жана аны чечүү жолдору деген аталышта тегерек стол болуп өттү. Биздин укук коомдук фондунун жетекчиси Каличо Муралиева шаар бийлигинин негизги көңүлүн ушул маселеге бурдуруу үчүн көптөгөн эс алуучу сейил бактар жекеменчик ишканаларга өтүп жатканын мисал келтирди. Себеби алар өзүнүн пайдасын, кызыкчылыгын көрүп атат, а шаардын тургундарына эч кандай пайдасы жок. Себеби мисалы Кычан Жакыпов паркында 2 килтейген жаңы административный здание курулду, а бул охранный зона, жерге иштеке курулбаш керек, анан кийин килтейген стадион куруп атат. Ошол стадионго жөнөкөй эле балдар келип ойной алабы, чоң суроо да. Ошондуктан биз азыр мэрияга ошондой талап кылып атабыз. Баарын кайта мэриянын эмесине алып, балансына ушундай жаман арендаторлор менен туура эмес иштеген арендаторлор менен келишимдерди бузуп и Зеленстрой ошолор территориянын баарын биринчи первоначальный состоянияга алып келсин деп ушундай талап коюп атабыз. Жыйында атайын даярдалган видеосюжет көрсөтүлүп, коммерциялык багытта ижарага берилген сейил бактар, анда мыйзамсыз курулуп жаткан турак үйлөр, имараттар тууралуу маалыматтар айтылат. Иш чарага чакырылган Бишкек шаардык мэриясынын вице-мэри Борбор калаабызда жайгашкан Дайыр Асанов атындагы жеңиш сейил багын, жаштар, Фучик, Кара жыгач парк скверлерин реконструкциялоого мэрия тарабынан быйыл биринчи жолу 30 миллион сом бөлүнгөн билдирди. Состояние текущего состояния парков, да, значит. Ооба, учурда шаарыбыздагы бир катар эс алуучу сейил бактардын абалы жакшы эмес. Парктарды оңдоого аларга кам көрүүгө акча каражаттары да жетишсиз болуп жатат. Акчанын аздыгынан бир катар сейил бактарды ижарага берүү иштери натыйжа бербей, кайра абалды начарлатты. Ошондуктан ушул жылы биринчи жолу мэрия тарабынан жетиштүү деңгээлде 30 миллион сом бөлүндү. Бул акча каражаты менен шаарыбыздагы бир катар сейил бактарды калыбына келтиребиз. Мэрия Бишкека, значит, впервые за всю историю, наверное. Борбор калаада республикалык маанидеги макамга ээ болгон 15 сейил багы бар. Алардын 6-сунда гана жашылдандыруу ишканасы ээлик кылат. Калгандары дээрлик каралбай калып кеткен. Кичинекей изилдөө жасасак, ушу бизде шаардагы парктар эч ким башкарбайт экен. 6 эле парк Зеленстройго карайт экен. Калгандар парк кимге карайт, ким аларды башкарат, кандай чара көрүшөт ошо өнүктүргөнгө бул парктарга эч кандай информация жок. А мондай информация бар. Мисалы Аламедин парк, парк Кычан Жакыпов атындагы парк, парк Панфилова ошолордун баары осолорго 49 жылга берилиптир. Бул туура эмес. Бир катар коомдук активисттер сейил бактарды көзөмөлдөөчү саясат жүргүзө турган департамент түзүлмөйүнчө ар кандай маселелер жарала берет деген пикирди айтышты. Бишкектеги сейил бактардын чек аралары белгиленбегендиктен убакыт өткөн сайын алардын аймагы мыйзамсыз түрдө кыскарып жатат дешти активисттер. Ошондой эле алар Кыргыз Республикасынын жер кодексинде парк деген сөз кездешпей турганын айтып, мындан улам укук бузуулар болуп, сейил бактардын абалы начарлап калганын айтышты. Тегерек столго Бишкек башкы архитектура ишканасынын кызматкерлери, Бишкек шаардык мэриясынын өкүлдөрү, коомдук ишмелер жана жарандык активисттер катышып, шаардагы сейил бактардын абалы туурасындагы маселелерди кызуу талкууга алышты. Алтынай Арстанбекова, Таза Гүл Эмилбек кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.